Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер! Талас тургундары, Талас шаарынан Калинина 420 даректен дагы бир там сатыкка коюлуп атат. Там издеп жүргөндөр, видеону көрүп туруңуздар. Бул мен турган көчө Калинина көчө. 300 метрде мына Кирова көчө менен келип эле Калинина көчөгө бурулсаңыздар, оң жак бетте ушул 420 даректе үйдү көрө аласыздар. Могу көчө болсо Луговая көчөсү, анары менен да кирсе болот. Бул жакта инфраструктура боюнча мына Кирова көчөдөн таксилер, маршруткалар тынбай өтөт. Номер 9-мектепке жакын. Жакынкы күндөрүндө бул жерге центральный канализация, центральный водопровод баары кирет экен. Трехфазка мынакей. Киргенде эле бул жердин баардыгы навес. Үйдүн сырты текстура чачылган. Бул жагында гаражы ямасы менен экен. Огородко бул жагынан да кетсе болот экен. Кора сарайга мал киргизип чыгарганга да нар жакта дагы воротасы бар экен. Үйдүн ичине кирели, бисмилла. Киргенде эле бул жеринде чоң холл экен, чай ичүүчү бөлмө катары да колдонушат экен. Сол тарабында конок бөлмөсү бар экен бул жагында бир. Бул жак менен ошол коро сарайга дагы, очоккана жакка да чыгып кетсе болот. Бул жагында дагы бир бөлмөсү бар экен. Бул жагында душ, санузел. Бул жагында очоккана, коро сарайлары. Муну азыр мен үйдүн ичин тартып бүтүп туруп, анан кийин сыртка чыгып, ал жагын да тартып берейин. Бул холлдон киргенде эле бул жеринде коридор экен. Коридордо мынакей бул жеринде дагы бир раковина, кухнясы бул жагында. Союз кезде курулган аябай жакшы печка дейт, ушул үйдүн ичин баарын жакшы жылытат экен. Андан кийин бул жагында бир ТВ зона, ТВ зонадан бул жака эки спальный бөлмө. Бул балдардыкы болсо, муну кыздардыкы кылып дагы өзүнчө бөлүп спальный кылса да болот. Бул жагында чоң залы. Залдан дагы бул жагында ата энелердин уктоочу бөлмөсү бар мынакей. Сырт жакка чыгабыз эми. Бул там союз убагында курулган экен. Мына бул жагында кладовка кылып колдонот экен. Ун, варенье, салаттар ушул жакта турат экен. Бул жагында очокканасы мына. Бул жагында дагы бир склад. Могул склад сарайларын да жаңы салыптыр. Бул жагында эки склад бар экен мына. Сразу склад эле көп экен, туугандар. Бул жагында дагы бир склад. Эми сырт жакка чыгып, коро сарайдын огород жагын да бир тартып коеюн. Бул жакта чакан короосу бар экен. Огороддун кененин караңыздар, туугандар. Бул жака дагы кенен кылып коро сарай кылып алсаңыздар болот. Жалпы арт жагынан үйдүн, сарайлардын көрүнүшү ушундай. Баасын 52 000 доллар сурашып атат. Өзүңүздөр да соодалашып көрөсүздөр. Муналарга алмаштыруу жолдору да каралат, варианттар каралат. Кыскасы, өзүңүздөргө ылайыктуу болгон вариант айтып көрүп, сунуштасаңыздар болот.